Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, барпы биз ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, достор, силерге сатууга чыгып жаткан таза кандуу гисар породасындагы уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын баары эки тиш экен. Мына жакшы уруктук кочкорлор. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, бул агабыздын телефон номерин экран ылдый жагына калтырып кетебиз, ошол жактан байланышка чыгып сатып алсаңыздар болот. Бир катар куйрук жактарын көргөзө кетсек. Достор, бул кочкорлордун баалары: бул чоң кочкорго 60 000 сурап жатат экен, берки кочкорго 45 000 сурап жатат экен, бунусуга да 60 000 сурап жатат экен. Мына ушундай жакшы уруктук кочкорлор. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, шашылыңыздар. Достор, баардыгы кара цвет экен, черный бриллиант десек дагы болот. Жүндөрү таза, аябай жылтырап турат. Мынакей, достор, эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып, бөлүшүп кетебиз. Лайкты аябай баса бересиздер. Достор, бул кочкорлордун дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Келип, жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Мына ушундай жакшы таза кандуу уруктук кочкорлор. Лайкты аябай баса бересиздер. Мынакей, достор, узундугун көрүңүздөр, кулак баштарыны даже буга элин дагы салын экен. Мына мурдуларына көрсөтүп коелу кулак баштарыны. Жүндүн тазалыгын жакыныраактан көргөзө кетсек. Ушундай жакшы уруктук кочкорлор. Бул агабызга чала бересиздер. Мына жүндөрүн көргөзө кетсек. Баары эки тиш экен, достор, эң негизгиси. Куйрук жактары да асылган эмес, тик.